Сентябрь айынын аягына 6 миллион 700. Талас районунун 9 айдагы социалдык экономикалык өнүгүүсүнүн жыйынтыгы каралган коллегияга район акими, жетекчилер, айыл өкмөт башчылары жана облус башчысынын орун басары катышты. Акимдин биринчи орун басары аткарылган иштер боюнча баяндама жасады. Анда жыл башынан бери район аймагында орто жана чакан ишкердикти өнүктүрүү боюнча тапшырмалар берилгендиги айтылды. Жыйынтыгында 27 ишкана ачылган, 175 жаңы жумушчу орunu түзүлгөн. Анысына карап көрсөк, Бердике Батыр айлык аймагында 3 чакан жана орто ишканалар уюштурулуп, 43 жаңы жумуш орундар. Калбы айлык аймагында 6 ишкана 36 жумушчу орун, Жергетал аймагында 5 ишкана 30 жумушчу орун, Осмонкуловдо 4 ишкана 23 жумушчу орун, Кара Сууда 4 ишкана 16 жумушчу орун, Бекмолдодо 2 ишкана 15 жумушчу орун, Долонодо 2 ишкана 6 жумушчу орун, Нуржановдо 1 ишкана 6 жумушчу орун түзүлгөн. Бирок ошол эле учурда ишкана ачылбай, жаңы жумушчу орундары түзүлбөгөн айыл аймактарда бар. Ал эми Айдаралиев, Кууганды, Арал, Өмүралиев жана Көк Ай аймактарында чакан жана орто ишканалар уюштуруу колго алынбай жаңы жумуш орунду түзүлгөн эмес. Коллегияда быйыл Талас районунда мамлекеттик бюджетти толтуруу боюнча дагы алгылыктуу иштер болгондугу айтылды. План тапшырма боюнча салыкты 2 миллиард 291 миллион 581 миң сом чогултуу каралса, 9 айдын жыйынтыгы менен 3 миллиард 963 миллион 340 миң сом жиналган. Бул боюнча район акими билдирип, быйыл өсүү темпи жылдагыдан жакшы экендигин белгиледи. Салык төлөмдөрү боюнча январь-сентябрь айларында бекитилген план тапшырмалардын бардыгы аткарылып, былтыркы жылдын ушул мезгилине салыштырмалуу бир канча пайыз өсүү темпи менен жыйынтыктап атабыз да. Бул деген сөз салык башкармалыгынын аткарып аткан жумушун өз деңгээлинде эмес, дагы отлично деп бааласак болот. Мына бизде жаш Элдер Арзыкович баш болгон салык кызматкерлери токтоп калбаш керек. Ушул деңгээлде кетиш керек. Жылды да ушундай көрсөткүчтөр менен аяктаганга аракет кылыңыздар, макулбу? 9 ай ичинде Талас районуна 260 миллион сом инвестиция тартылып, социалдык экономикалык долбоорлор ишке ашкан. Аталган сумманын басымдуу бөлүгү Альянс Алтын өнүктүрүү фонду жана Талас райондук өнүктүрүү фондунан жумшалган. Бирок эл арасында долбоорлор кайсы булактан каржыланганы боюнча маалыматтар жетишсиз экендигин район акими Нургазы Нармырзаев эскертип, мекеме уюмдардын жетекчилерин жана айыл өкмөт башчыларды аткарылган долбоорлор боюнча элге маалымдап турууну чакырды. Жасап аткан жумуштардын огромный сумма, социалдык объектилерди курууга 55 миллион сом, ирригация тармагына 26 миллион сом, өндүрүшкө 24 миллион сом, айыл чарба тармагына 20 миллион сом деп, бул чоң акчалар. Ошон үчүн буларды биз айтып атабыз. Баракчаңарда жанагы социалдык түйүндөрдө баракчаңарга ачкыла, болгон иштерди алынып аткан, жасап аткан жумуштарды элге маалыматты жеткирип тургула. Элде маалымат жок, анан кийин туура эмес жанагындай негативный эмелер чыгып атат. Жасап аткан жумуштарды чагылдырып элге айтып туруш керек да. Мындан тышкары быйыл дем берүүчү грантка 5 долбоор сунушталып, 5-өө тең өткөн. Долбоорлор район аймагындагы билим берүү мекемелеринин шарттарын жакшыртууга багытталган. Коллегиялык отурумда кемчиликтер дагы айтылды. Облус башчысынын орун басары Кыял Жанузакова бюджети шаардыкына тете Бекмолду айыл өкмөтүндө иш солгун экендигин эскертти. Начар жанагы жумуш жүрбөгөн же солгун жүргөн жердин баарында Бекмолду айыл өкмөтү жүрөт да. Бекмолду айыл өкмөтү негизи мен айтарым деген жаман дегенден алысмын. Бирок тилекке каршы Бекмолду айыл өкмөтүндө мүмкүнчүлүк Кыргызстанда бир да айыл өкмөттө жок бүгүнкү күнү. Суранчы эми ошол жердин, ошол аймактын атасы болуп, башчысы болуп шайлангандан кийин, ошол жерде кызмат алып бараткандан кийин ошого көңүл буруп койсоңуздар. Коллегиянын жыйынтыгында чечим кабыл алынды. Чечимге жетекчилердин жана айыл өкмөт башчыларынын ишине жылдын жыйынтыгы менен жылкыларга чип басуу, турак үйлөрдү жана социалдык объектилерди камсыздандыруу, ишкана ачуу, жумушчу орундарын түзүү жана башка талаптар боюнча баа берилип, чара көрүлөрү эскертилди. Нурсултан Курманбеков, Мелиселе Бесов, Талас району.